Атабы? Куранын маалысы азыр жарыкка түшөт да. Бүгүн Курман айт майрамына карата бүгүн Москвада чалыш болмок. Ошондо өзүм жарыштын шарттарын түшүндүрө кетсем, жарышабыз. Нукура кыргыз жылкылар болот, аякта тоо таштан да өтүш керек. Жарышабыз, трюктарды көргөзөбүз. Нукура кыргыз балдар менен ат жанында, аттын кулагы менен, жал менен ойнойт деп коет, ошондо жал менен ойнойт. Без комментариев, азыр бир аз токтотуп туралы, анан. Экинчи кругта кетти, старт. Гера! Гера, не подводи меня, Гера! Чыңгырың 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 чыңгырың. Гера, Гера! Эй, 10 метр жакында Гера бол! Трюктар ке, трюктар. Трюк башталды. Опа! Опа! Эй, колонка болду, акыркы колонка. Акырын, акырын. Опа! Мына ошентип алдыга Дордой динамосунун койчу деген жигит өзү кырайгыр менен озуп келди. Бара келди, бара келди.